Мына, көрдүңөрбү, Таласта ушинтип камыр жегенден кийин монтип майдалашат, гүлчетай кылып. Апа, улуу келиниңиз Кундуз Таштанова кандай келин? Кундузум жакшы келин. Акылдуу. Акылдуу, билимдүү, эки баланын энеси, бир үй бүлөнүн жары. Түшүнгөндөр, түшүнбөгөндөр бар. Алтынай сезимтал. Сезимтал, билгендерин сразу айтат. Абысындар арасында кадыр барктуу. Кундуз келгенде баары жеңелеп тосуп алышат. Билимди да, билимдүүлөр да бар, билимди пайдалангандар да бар, пайдаланбагандар да бар. Анан кийин биз көп сөз сүйлөй беребиз. Тил деген жумшак, канча сүйлөсөң, жакшы сөз да чыгат, жаман сөз да чыгат тил дегенден. Ошон үчүн тил дегенде абайлаш керек. А Кундузум жакшы келин, айтып коеюн дагы бир жолу көрүүчүлөргө, кызыккандарга. Ошо Кундуздай эле келиндүү болгула силер да, ошону каалайм.